Токтун айынан азыр баламдан айрылдым да. Бир эле балам бар болчу. Бир жума жатты, воскресеньяда, кайра воскресеньяда кечинде жүрөгү токтоп калды баламдын. Элеге каршы пневмонияда болуп калыптыр балам. Мени ата энелер гана түшүнөт, энелерчи. 26 июль күнү Бишкектин 6-кичи районунда арыкта суу кечип жүргөн 9 жаштагы Ибрахим токко орунуп, 7 күн жандандыруу бөлүмүндө жатып жан берди. Ал үй бүлөдө жалгыз бала болчу. Улун жоготкон эне баласын 2 август күнү жерге бергенин, баласы спортто жакшы жетишкендиктерге жеткенин айтып эскерди. Маркумдун апасы мындай окуялар кайталанбас үчүн Бишкек шаарындагы бардык электр чубалгыларын текшерип чыгуусун жана жоопкерлер өз жазасын алуу керектигин айтты. Мен ал учурда автобуста уже жумуштан келаткан болчумун. Ага чейин биз дайыма Ибрахим менен мындай байланышта болчубуз постоянно. 4-5 бала классташтары менен ойноп жүрө берчү, футбол ойноп, велосипед тээп ойной берчү. Ошо арыкка вообще барчу эмес. И классташтар менен барчу эмес ал арыкка вообще. Эмеде жүрчү постоянно жанагы Ореховая роща, Березовая рощаларда детский площадкалар бар. Анан сонун парктар бар да, ошол жакта эле ойной берчү. Анан ал күнү Ибрахимчик мен үйдө жумуштан чыктым деп видео чалгам. 6:35 кечинде чалгам. Хорошо, мама деп эметип калчу. Ошол күнү ошентти да, анан ошол күнү менин автобусум бат келип калды үйгө. Негизи пробкалап 30-40 мүнөттөн кийин келчүмүн да. Ал күнү 15 мүнөттө келип калдым да, дейт. Анан Сария деген жактан жакындап баратканда Ибрахимдин телефонунан бирөө чалды да мага, бир аял чалды, бир аудио мага кылчу эмес, эч качан видео чалчу сразу. Анан видеону чалганда орусча сүйлөдү. Это ваш сын, можете сюда подойти деди да. Мен уже жүрөгүм калчылдап, эмне болду экен деп, эмнеге сиз мага жооп берип атасыз баламдын телефонунан? Бергиңизчи мен балама трубканы десем, мен бере албай атам, балаңыз биякта бирдеме болду, келиңиз деп, мен уже чуркап барат, бутум уже автоматически чуркап баратат да. Мен билген эмесмин, что уже сознаниясы жатат деген билген эмесмин мен. Чуркап барып карасам, уже жанда 2 бала туруптур ойногон. Анан карасам уже чоң киши, орус киши суудан алып чыгып коюптур да, чыгып бараткан, машинага салайын депчи. Ал байкеге да рахмат. Машинага салып, жаныбызда педиатрический 24/7 бар. Ал Токонбаева 9А. Ошол жака алып бара койдук. Мен кыйкырган бойдон эле, Ибрахим деген бойдон эле, батыраак бара алчы деген бойдон эле барып калдык да. Мен ойлогом ал какап сууга түшүп калдыбы депчи. Потому что ток жөнүндө билген эмеспиз да, что ток бар экенинчи аякта вообще. Оозунда бадыраң болгон да еще. Үйдөн тамакты холодильникке салып коюп туруп, бадыраң алып чыгыптыр да ишке. Анан ток ургандан кийин ошо моментально жыгылып, ошо бадыраң калып калыптыр да оозундачы. Мен оозунан карасам, бадыраңдардын баарын алып чыгып, анан кыйкырып атам. Бүт суу, башынан бүт денеси суу. Арыкта жатты, тиги балдар көтөрө албай, ошо кишиден жардам сураштыр, өтүп бараткан автобустанчы. Анан кийин ошо клиникага келгенден кийин бүттү, врачтар алып кетти, откачивать этип башташты. 10-15 мүнөттөй жүрөгү соккон эмес, анан жүрөгүнүн ритмин эметишти да, жүргүзүштү да. Мен ойлогом ошо бадыраңдан какап, анан жардам сурай албай, балдардан айта албай, ушундай болот го какаганда. Анан сууга түшүп кеттиби депчи. Менин немем боюнча ошондой болуп ойлоп аткам да. Анан уже выясняется, что жактан жүрөгүн эметкенден кийин, реанимацияга 3-чү келгенден кийин врач айтты, возможно, ошол эме ток удар болду депчи. Врачтар билет да эми. Анан апе дедим, кантип эле ток, ошо арыктабы деп уже өзүм ойлоп калдым да. Андан кийин уже исследование болгондон кийин ошо ток действительно бар экен да. Ток уруп, бала моментально жыгылыптыр. Тиги балдар болсо Ибрахимди колунан кармаганда, Ибрахим аркылуу аларга кетиптир да ток. Анан тиги бир баласы айтып аткан, кендигимди да сайгылашты депчи.
кендигим сайгылашты дегенден анан Ибрахимден кете бериптир балына, получается. 26-июльдан баштап 8-ден кийин келдик аяка. Аппарат искусственный ИВЛ менен келдик. Ошондон бери ошо воскресенье болчу. И бир жума ровно 7 күн. Бир жума жатты, и воскресеньеда кечинде жүрөгү токтоп калды баламдын. Элеге каршы пневмонияда болуп калыптыр балам. Арыкта суу таза эмес. Ошо убакыт боюнча жатытканда ошоусуна суу кете бериптир. Мен ошо врачтарда баарын кылышты. Болгон дарыларды алып келип аттык, үмүт үзбөй. Давлениясы понижаться этип баштаган. Жүрөгүнүн ритми уже нарушение болуп атканда, азыраак урупчу. Анан ошо токтун айынан азыр баламдан айрылдым да. Бир эле балам бар болчу. Ибрахим 3 классты бүтүргөн. 4 класска көчмөк быйыл. 56 мектепте окучу. Спортко машыкчу, таэквондо, жашыл пояске жеткен. Анан кичине спортто өзгөртөм дагы, дзюдо, анан самбого кызыгып баштаганда. Ошону да көрөйүн деп августта зал ачылмак, ошака машыгып баштамак да. Бишкек мэриясы электр тогунун кабелдик жана аба электр берүү линиялары Бишкек жарык муниципалдык ишканасынын балансында эмес экенин жана Бишкек жарык тарабынан тейленбей турганын билдирди. Арыктагы электр чыңалуусу каяктан келип чыгуусун аныктоо үчүн энергетикалык көзөмөл кызматы жана улуттук электр тармактары компаниясынын кызматкерлери текшерүү жүргүзүшкөн. Натыйжада умелые ручки дүкөнүнүн жанында орнотулган көчө жарыгынын электр зымы ачылып калып, темир аркылуу электр тогу жанындагы аймакка 190 вольттон ашык электр чыңалуусун келтирип жатканын аныкташкан. 197.9.8.7 болуп ойноп атат. Суудан чын эле ток бар экендиги аныкталды. 190 вольттон ашык вольт бар экен. Азыр бир эле ушул жакта турган заборлордон бир лампочканын айнанда болуп калышы мүмкүн деп эксперттер азыр изилдеп атат. Мына бир эле лампочкадан болчу. мына могу көрдүңөр түбүн. Бул темирге тийип турат да. Фазный тийип турган Неме болуп калыптыр, көрдүңөрбү жанагы? Эмеси тешиги кичинекей. Провод болсо үзүлүптүр дагы темирге тийип калып. алдыгы Суу агалонныйды. Агалонну көрдүңбү бу жерде? могу жер ачылып Ачылып калган да. Анан кийин тиги берки фазасы бирөөсү үзүлүптүр дагы, могу турбай темир. Ушуга жабыштырып калыптыр. Биз напряжение беребиз, бул буга берилет. Андан чыгып берки эмесине берип туруп, анан тиги жана забор темир турган мындай. Магазинге анан полный кетип атат. сууга чейин кетип. Сууга чейин кетип калган. Лестницанын астында жана аркасында көрдүңбү? Темир урулган, арматурага тиги эмеге суу менен связанный. Ошол аркылуу анан бул аркылуу кетип аткан. Окуя боюнча Октябрь райондук милициясы кылмыш жаза кодексин токен, курулуш же башка жумуштарды жүргүзүүдө коопсуздук эрежелерин бузуу беренеси боюнча кылмыш иши козголгонун, окуянын бардык жагдайларын аныктоо үчүн зарыл болгон тергөө амалдары жүрүп, тергөөнүн жыйынтыгында тиешеси бар адамдардын аракеттерине укуктук баа берилерин билдирди. Ар бир арыкка ушинтип токтор проводаларды ошо көзөмөлдөш керек. Мындай маалыматтар да бар, что тиги жылы былтыр июльда тоже оказывается бир бала каза болуптур. Анын жашын билбейм, комментарийден окусаңар болот. Эреже жазып коюптур, Айгүл аты эже. Былтыр менин баламда июльда каза болуп калган, ушу токтун айынан деп жазылып турат. Так что бул деген не первый случай экен. Менин балам менен болуп связанный болгончу. Ошон үчүн бул деген до конца ишти алып барыш керек. Бул может мен Аллах насип кылып атат, ушул ишти токтотуш керек, көзөмөлдөш керек депчи. Статья бар экен, безопасность народа деген. Ошого ким жооп берет? Ушинтип эле ток урунуп эле. Кичинекей балдар болсо да чоң кишилер да урат экен, жакта вольт измерили 196дан ашык экен. А сууда болгондо еще хуже, урат да. Тепкич эмекен. Темир тепкич. Ал здание заброшенный вообще. Ошону жооп беришсин. Мен ушу келечекте ушу эме безопасность үчүн болуп атам да азыр.
эч кандай эне ушундайды өзүнүн өмүрүнө өткөзбөсүн, эч кандай бала ушинтип калбасын депчи. Ошон үчүн азыр следствие жүргүзүлүп атат, до конца кетет. Где-то 1-2, может 1 ай. Гистология, балам гистологиясы 1 айдан кийин даяр болуш керек. Ушунчалык мен аябай жаман акыбалда алып калдым да. Мени ата энелер гана түшүнөт, энелерчи. Ошону жооп бериш керексиңер. Ошон үчүн мен азыр өзүм чогултуп, күч алып, Аллахымдын жардамы менен күч кубат алып азыр ушуну суранып атам да, ошо ишти ишке жооп берип, ушул проводдордун баарын, не только могу 6 микрорайон, бүт райондордо карап чыгып, бүт расплавленный аномальный жараларда болгон проводдор такалып калган же устаревший лампочкалар болгонун баарын алмаштырып чыккыла дегенди требую еще.